Негізі мен көп жыл болды. Бас спорт менен негізі ошо чуркоо менен занимается жүргөн көп эле жыл болду да. Бирок эми баягы өзүң үчүн өзүңдүн спортивный формаңды кармаш үчүн анан ушул чогуу кызматкерлер менен каякта гана иштебесем ошо кызматкерлер менен биздин чогуу чуркап чогуу эметип ушундай заниматься этип жүрчүмүн да. 14-апрелде Бишкек аэропорт трассасында ошол жерде 20 км полумарафон деп коет, ошол полумарафон дистанция барып катыштым, анда да абдан жакшы чуркап келдим. Андан кийин 4-майда Аларчы ушелесинде 10 км тууну карай чуркап алып, алакка да барып катышып келдим. Анан аякка катышып келип алып, анан ушул мына батальон саттан келип алып 38 км чуркадым да. Анан бирок мындай чоң нагрузканы бир ай калганда бериш керек экен, мен бир 2 жума калганда берип алдым, анан өзүм чочудум эле. Тияктан баягы усталас болуп баягы чарчап чуркалып алам деп, бирок ага андай болгон жок. Дистанция абдан действительно баягы сложный дистанция экен да, 42 км чуркаш абдан кыйын экен, чоң абдан узун, жетпейсиң баарыга. Бирок жакындаган сайын өзүң мындай элдер кыйкырат экен, давай давай чурка деп келатасың деп жакындаган сайын абдан жакшы эмоцияң жакшы болот экен да. 42 км багындырды. 63 жаштагы. Мен ушу милиция кызматкерлеринин аброюн көтөрүш үчүн ушу милициянын кызматкерлерин катарында отставкада болсо да ушу генералдар чуркап ушу милициянын аброюн көтөрүш үчүн чуркап атам деп ушундай айттым да. Чуркай элек да айтып алып анан чуркап келатканда коем, ушу сөзүмдү дагы эме кылбайын деп анан чуркап келдим да действительно. А так негизи милиция кызматкерлеринин арасында спортсмендер көп негизи. Чуркаганын максаты эмне? Мени көрүп алып ушу бизден кийин келаткан поколение ушу милиция кызматкерлери ушундай марафон чуркаса болот экен деп, ушинтип тренировка кылса болот экен деп, ушу мени көрүп алып кийинки кызматкерлер дагы ушу биздин генерал чуркады, биз деле марафон чуркайбыз деп чыккандар болот го деп ойлоп атам да.